Ассалому алейкум, урматтуу, кадырлуу биздин «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы сиздерге бул чыгарылышта Ош областынын Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн сатылып жаткан бул өспүрүм тайды көрсөтө кетсек, бул тууралуу кыскача маалымат бере кетсек, бул тай Россиянын Ростов шаарынан алып келиниптир. Бою 1,58 сантиметр экен. Көрүңүздөр тайды. Эгерде сиздерге жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланышып көрүңүздөр. Эскерте кетебиз, WhatsApp номери. Аттын, тайдын жашы 1,5 жашар, полторашка, өспүрүм. 8 секунд. Баасыны 2200 АКШ доллары деп жатышыптыр. Ушундай өспүрүм тайларды издеп жаткан болсоңуздар, экранда көрүп турган номерлер менен байланышып, ээсинин өзүнөн кенен маалымат алсаңыздар болот экен, туугандар. Баасы 2200, кеми бар. Видеого лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз, туугандар. «Ош кабар» каналына каттала элек болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, катталып коюңуздар.